رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان. Райымдуу, мээримдүү жараткан Аллахтын аты менен баштаймын. Ар бириңиздердин үйүңүздөргө анын саламын, тынчтыгын, берекесин, рахматын тилөө менен биргеликте бүгүнкү момун айымдын 30 күнү кайрадан сиздер менен эфирде. Ал эми бүгүнкү биздин эфирибиздин коттуу эфирибиздин коногу Айпера айым, кош келипсиз. Ассаламу алейкум. Алейкум салам рахматулла. Убакыт бөлүп келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Деги эле кыргыз үчүн, кыргыз үй бүлөсү үчүн нан бул ыйык деп сезилет. Бирок тилекке каршы азыркы учурда ар кандай баягы ден соолукка зыяндуу нандар да чыгып атат. Сизден ошол бүгүнкү күндө нандар тууралуу бир жакшы айымдарга пайдалуу маалымат алабыз деген үмүттөбүз. Анда баштай бериңиз. Чоң рахмат. Негизи эле адам баласы жеген абдан маани бериш керек, айрыкча нанга. Андыктан биз азыркы убакыттагы эң популярдуу ачыткы нандарды жасайбыз. Бул биздин тартин наныбыз. Бардыгы буудайында өзүнүн рецепттерине жараша жасалат. Көбүнчө биз 100% ачыткыда, анан буудай унда, кара буудай унда, могу биздин наныбыз кукурузный нан деп коет, жүгөрүдө жасалган. Абдан пайдалуу, витаминдерге бай нандар. Гречка унунан жасалгандар бар, таш тегирменден жасалган нандарыбыз бар. Айтор нандардын бардыгы пайдалуу. Абдан ашказанга жеңил отурат. Ушу жеген адам баары жактырат да бул нандарды. Сонун деги эле ушул ачыткы менен нан жасоо идеясы кайдан келди? Ачыткы менен мындан бир 3 жыл мурун өзүм эле кызыгып баштаганмын. Өзүм торт жасаачумун, анан эле ушуга кызыгып кетип эле тортумду таштап ушуга өтүп кеттим да нандаргачы. Бир жыл аябай изилдендим, мындай текшерүүдөн өткөрүп, кайра жасап атып, анан кийин 2 жыл болуп калды, уже жасап сатыкка чыгарып атабыз да. Кудайга шүгүр, азыр бардыгына жагат. Аз да болсо рынокто бир аз өзүбүздүн ордубузду таптык десем болот. Жакшы. Кардарлар негизи көбүнчө кайсы нанга көбүрөөк кызыгышат? Көбүнчө тартинге, могу тартин 2 түрү бар да бизде. Бул анан бул деген аябай мындай бир күн ферментацияда турат да холодильниктечи. Абдан мындай ашказанга жеңил отурат. Бул нан да объему да чоң, мындай тоюмдуу да үй бүлөгөчү. Ушул тартин нанды көп алышат. Анан жүгөрүнүн нанын алышат, гречканын нанын көп алышат. А так ар биринин өзүнүн кардары бар. Баягы даамына жараша ала беришет. Бүгүнкү күндө жанагы балдарына дрожь менен нан берип жаткан айымдарга, энелерге эмне дейт элеңиз? Негизи абдан жакшы суроо болду. Бизде кээ бирки ата-энелер келип айтышат да, менин балам ушул нанды такыр жей койду депчи. Анан мен айтат элем да, кимдин баласы мындай фастфудту көп жесе, негизи эле бала эмес, чоң адамдар деле фастфудту көп жеген адамга бул нандар бир аз кычкыл боло берет да. Негизи ачыткыдан жасалган нандан өзүнүн бир даамы болот да. Ал билинет ачыткыдан жасалганычы. Ошол даамды көпчүлүк ата-энелери кычкыл болуп атат, анан балам жей койду деп эле ошомодон көндүрүп коюшат да. Бирок ушул нанды мындай постоянно жесе, бул нанга көнүп калат да. Менин балдарым такай ушул нанды жешет. Андыктан мындай жалкоолонбой эле ар бир айым үйрөнүп алып, үйдө жасалуу жолу оп-оңой. Болгону бир аз аракет керек. Анан мунун пайдалуулугу да аябай жакшы да. Дрожжиден жасалган нандар ичке киргенден кийин ал 2 эсе 3 эсе көп чыгат. Рак ооруларын азыр оорунун түрү көп болуп кетпеди. Ошон үчүн эң башкысы ошо жеген наныбызга маани берсек, дени сак балдарыбыз, ата-энелерибиз дени сак карылык болот да, оорубайсың. Жүгөрү нан боюнча сурагым келди. Албетте баягы буудайга ачыткы салып нан жаап жүргөн апаларыбыздан көрүп жүрөбүз, бирок жүгөрүгө ошо ачыткы салганда буудайдын унунан айырмачылыгы болобу? Ооба, буудайдын унунан айырмачылыгы болот. Негизи ачыткы биздики илгерки эле ачыткыны колдонуп келебиз. Бир 7-8 жыл мурунку эле ачыткы бул болгону биз азыркы жаңы техника менен жасайбыз, жаңы технология менен. Албетте жалаң жүгөрүнүн унуна нанды жасоого болбойт, анткени ал бирикпейт. Илгери жасашчыго андай эмес да, булга баары бир акын кошулат да. Бирок өзүнүн жүгөрүнүн, өзүнүн
данектери кошулат, ар кандай семеналар кошулат да. Ошон үчүн бул нандар азыр аябай мындай пайдалуу да. И өңү дагы жакшы көтөрүлөт кичине акын кошулган үчүн. А эгер жалаң жүгөрүн унуна кылса, ал аябай нык, катуу, мындай даамы да жок болуп калат да. Ошого ушундай. Биз азыр Рамазан айындабыз. Рамазан айында баягы организм канча бир убакытка чейин ачкалыкта болот. Андан кийин ифтар учурунда тамактын баарын жеп алабыз. Анан албетте организм стресс алат. Анткени баягы ачкалыктан дароо баягы калориялык тамактарга жеткенде тегиз эле айтайын дегеним, ар бир айым үйдөн жасай алабы бул нандарды? Ооба, ар бир айым жасай алат. Мен дагы бир убактарда меники деле башында окшошкон эмес, нык болуп калган, жакшы көтөрүлбөй калган. Болгону бул азыркы ачыткыдан жасалган нандар аябай мындай көңүлдү талап кылат да, аябай жакшы маани берип, жакшы сүйүү менен жасалса, ар бир айымдыкы окшошот да. Андыктан бул кыйын эмес, оңой эле. Демек буга дагы бир творческий керек. Аракет эле керек да. Бул нерсеге аракет керек, болду. Калганы эч эме эмес, маселе эмес да. Жакшы. Деги эле жана жаңыдан үй бүлө куруп, же болбосо ден соолугума кам көрөмүн. Бир гана Рамазан эмес, деги эле ошо ар бир учурда ден соолугуна кам көрөм деген айымдарга кандай кеңеш берет элеңиз? Ден соолугуна кам көргөнгө ошо айтарым дагы деле жегенибизге маани беришибиз керек. Эмне болсо эле баарын жей бербешибиз керек. Андыктан мен уже 3 жылдан ашык только ачыткынан жейбиз үй бүлөбүз менен, өзүбүз эле жебей, элдин дагы камын ойлоп, ушул ачыткы нандар өнүгүп, ошол ар бир айым үйрөнүп, үйүндө жасаса деп ойлоном да. Анткени бул нандар аябай тоюмдуу, ашказанга да жеңил олтурат да. Мындай оорлошуп, кыйналбайсың. Көптөгөн оорулардын алдын алат, жеңил, ток. Эми бул эмеде башка нерсени жебей койсоң болот, бирок нанды жебей кое албайсың. Айрыкча бизге кыргыздарга бул кыйын болот. Ошон үчүн бул нан кадимки эле нан да, просто булга ар кандай ундар аралашкан үчүн эле бул немеси ар кандай болот да, формалары, түзүлүшү, кебетелери. Ошон үчүн муну көпчүлүк кыйын деп ойлойт. Чындап келгенде бул нандар оп-оңой, оңой эле жасалат. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Анткени бул жанагы ар бир эле адам өзүнө каалаган жакшылыкты бирөө каалай бербейт да. Ошол жакшылыктарды бизге да каалап бергениңизге, маалыматтарыңыз үчүн жакшы ыраазычылык билдиребиз дагы. Аллахым саудаңызга береке берсин демекпиз. Рахмат. Урматтуу эже сиңдилер, бүгүн биздин дасторконубуздун көркү болгон жана ошондой эле тамагыбыздын эң негизги өзөгү болгон нан тууралуу кеп кылдык. Ар бириңиздердин жайнаган дасторконуңуздарда пайдалуу нандар болсун деген жакшы тилек менен бүгүнкү эфирди соңуна чыгабыз. Үйүңүздөргө бейкутчулук, ал эми өлкөбүзгө өнүгүү тилеи менен биргеликте момун айымдын 30 күнү бүгүнкү чыгарылышын жыйынтыктайт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. رمضان يا رمضان رمضان يا